Саламатсыздарбы! Мен сиздер менен өмүрдү коштогон сөздөр жөнүндө ой бөлүшмөкчүмүн. Анда ынтымак эч бир бийлик тартып ала албаган, эч бир байлык сатып ала албаган ыйык таберик. Акыйкат тикендүү гүлгө окшош, жыттоону билбегендердин мурдуна сайылат. Жакшылык айкөл адамдардын сапаты. Адамдык сапат дене жана руханий күчтөрдүн, ой сезимдердин, эрктин, мүнөздүн, көңүлдүн татаал куймасы. Чындык таптаза аба, ансыз дем алууга болбойт. Илим мээ кайнаткан ысык чөлдө дос, турмуш жолунда таяныч, жалгыздык мезгилде жолдош, бактылуу күндөрдө өбөк, адамдар арасында көрк. Анда саламатта калыңыздар, кийинки сабакта жолугушканча.